Ошмо Алдер командасы Сулайманов Айбек, Шарипов Сааттын жебеси кечки 9-ду какканда жогорку лигада Ошмо кичи футбол курама командасы менен Ошмо Алдер 18-чемпионаттын кубогу үчүн беттешин баштады. Оюнга күбө болгон күйөрмандар командаларды сүрөп турушту. Башталышында эле Ошмо футзал командасындагы бразилиялык оюнчу гол киргизди. Сүйүнгөнүнөн бийлеп да жиберди. Ошентип Ошмо кичи футбол боюнча командасы Ошмо Алдерди 3-0 эсебинде утуп, жогорку лиганын чемпиону аталды. Биз абдан кубанычтабыз, анткени финалга Ошмо мамлекеттик университетинин ушул мына чоң футболду ойноп жүргөн Ошмо Алдер командасы чыкты дагы, ана футзал боюнча дагы Ошмонун университет футзалы дагы экөө финалга чыкканы дагы бизди өтө кубандырат. Бул деген ошол Ошмо мамлекеттик университетинде ушул футбол багыты өркүндө өсүп атканынын далили болот. Анан буга чейин биз 7-8 команда менен беттешип келип финалга чыктык. Бул турнирге мисалы Өзбекстандын дагы футболисттери келип катышып атты да. Буга чейинки өзгөн командасында жана башка командаларды өтө курч оюндар беттеш болот. Жыйынтыгында жогорку лиганын жеңүүчүлөрүнө Ошмонун кубогу тапшырылды. Бардык келген көрөрмандарга ыраазычылык билдирмекмин азыр. Биринчиден даярдык боюнча эми бул финал жакшы эле даярданганбыз. Биздин принципиальный матч болчу, мындай айткандачы. Алар физически күчтүү, до конца ойношту, жакшы, аябай күчтүү балдар экен. Биз деле тактически утуп койдук окшойт. Ал эми 18-чемпионаттын 1-лигасынын жеңүүчүсү деп Достук командасы аталды. Беттешти окуу жай Ош футбол ассоциациясы менен биргеликте жыл сайын уюштуруп келет. Чемпионаттын башкы демөөрчүсү да Ош мамлекеттик университети. Мен жалпысынан айтат элем, бул жердеги уюштуруучуларга, калыстар тобуна, биз Ош мамлекеттик университетинин атынан жана ошондой эле Ошмонун ректору Кожобек Кудайберди Капараличтин атынан чын жүрөктөн ыраазычылык билдиребиз. Өзүңүздөр билгендей, бул футбол күндөн күнгө, жылдан жылга саатына өсүп атат. Ошондуктан күчтүүлөр утсун. Ал эми демөөрчү болгон Ош мамлекеттик университетинин жалпы жамаатына жана студенттерине баарына ыраазычылык билдиребиз. Мерим Айтмаматова, Равшан Каримов, Ошмо жаңылыктары.